Ала Тоону жер деген, ак калпак кыргыз эл деген, мейманы келсе дайыма ийиле басып кел деген. Ассалому алейкум, ак нускалуу ак калпакчан аталар, ак пейилдүү ак жоолукчан апалар! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен! «Ак таңдай» теледолбоорунун «Алтын комуз» байгесине арналган акындардын аламаны тамашалуу шоу программасы. Аты айтып тургандай эле, бүгүн айтыш өзгөчө, бүгүн эрежесиз айтыш. Мына ушул айтыштын эрежелери менен сиздерди тааныштырып койсом. Биринчиси, ар бир жупка эки раунд 15 минута убакыт берилет. Биринчи раундда 10 минута убакыт, ал эми чечүүчү экинчи раундда 5 минута. Экинчи шарты: калыстар курамы үч кишиден турат. Үчүнчүсү, калыстар түстүү белгилерди көтөрүү менен акындарга упай берет. Акындар эки түстөгү кийимдерди кийишет. Менин оң тарабымда кызыл чапанчан акындар, ал эми сол тарабымда көк чапанчан акындар. Эгерде калыстар тобу кызыл чапанчан акынга өз упайын бере турган болсо, кызыл белги көтөрүлөт. Ал эми көк чапанчан каршылашы өзгөчө учкул сөзү үчүн калыстар көк белгини көтөрөт. Кийинки шарты: акындарга атайын даярдалган бирдей түстөгү кийимдер кийилет, жаш курактары чектелбейт. Ал эми жетинчи шарты: калыстар деңгээли төмөн же сөз байлыгы начар акындарды дароо токтотуп, күйөрмандардын баасын эске алуу менен таймаштан чыгарууга укуктуу. Жана ошондой эле акындарга чыныгы тамаша, учкул ой, курч сөздөргө баа берилүү менен бирге, жана ошондой эле калыстар тобу төмөндөгүдөй кара түстөгү белги берүү менен биргеликте акынды оюндан чектетет. Кыздар, чоң рахмат. Кийинки шарты: ар бир аламан айтыштагы жупка деңгээлине жараша акчалай сыйлык берилет. Ал эми акыркы шартыбыз: акындар аламан учурунда биринчи жуптан жеңгени экинчи же болбосо кийинки акындар менен айтышат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, анда эмесе бүгүнкү айтыштын калыстар курамы менен тааныштырып койсом. «Ак таңдай» теледолбоорунун алкагындагы «Алтын комуз» байгесине арналган акындардын айтышындагы калыстар тобунун курамы: Кыргыз Республикасынын эл артисти, калыстар тобунун төрагасы Түгөлбай Казаков. Чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын эл артисти, калыстар тобунун мүчөсү Табылды Актанов. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, калыстар тобунун дагы бир мүчөсү Сатыбалды Турапов. Айтыш табына келип турган чагы. Кайрадан алдыңыздарга жеңүүчү аталып келаткан Эламан акыныбыз. Эламанга каршылаш Кытай жергесинен келген конок акыныбыз Мамбет Токто, Мамбет Орозо. Акындар беттеш. Орун алабыз. Биринчи раунд. Ой, шумкарың түнөп асканда, бүркүтүң шаңшып асманда. Мына кеңел менен бүгүн көрүштүк, бул жактан айтыш болуп жатканда. Оштун эли чынында мыктың элден болушкан, алар айланткан элди дастанга. Эмиң алдыда турган эл журтум алаканчап сүрөшүп дем берип тургун жаштарга. Кубанамын дой чынында, ошун сенин көчөңгө бир ирет келип басканга. Албетте, мына. Мынакей, эл аманды мен көрдүм бүгүн пешенеме жазганга. Ой, эбегейсиз кубандым, эми жок менин муңайгым, эң бактылуу силердей эл менен дидарлашканга. Ой, эл аман, беттештик азыр, карасак той. Мынакей, шаар кооз ошуман айланайындай, маңдайда кызыл жоолук делбирим, эл амандай досуман. Кечетен бери чынында кыйраттың далай акынды, сенин кызык кеп чыгып оозуңан. Ассалому алейкум, аман келген экенсиң, досум, ажалдын босогосунан. Агызып ырдым булагын, алдыңда ырдап турамын. Ажал келип өлбөдүм, алдыңда турган убагым. Жердин бети чөп экен, алдымда турган акындын төрт тарабы төбө экен. Бирөөсүн жеңсем, бирөө бар, туугандар, кытайдын саны көп экен. Эл аман, элин танган билесең, ал өчкөндүктүн белгиси. Ой, кыргызды кытай деп жатат, бул сөккөндүктүн белгиси. Эл аман, мага туш келди калыстар, ал өчкөндүктүн белгиси. Ой, эмне деп жатат коноко, конокогорт сүйлөгөн, ал көпкөндүктүн белгиси. Кытай деп мындай жектебейт, кыргызды кыргыз эптебейт. Эй, мындай бир орун жамандабайт эр киши. Анда, досум, кулак сал. Сендей болгон досумду бөлүп аткан жерим жок. Өзүңдөй жакын деп билем өзүңдү, сөгүп айткан жерим жок. Сендей болгон акындар жакшы жакшы кеп курат, сени бөлүп аткан жерим жок. Менде ыйман бек турат, пешенеңди карасам, «Made in China» деп турат. Ой, калкым, пешенемде чина жок, бул калптың айтып жатпайбы. Калптын казаны такыр кайнабайт. Эл аман, жалгандың анчаң айтпайлы. Мынаң экелден келдик атайын, бүгүн ынтымакты сактайлы. Эми кечетен бери той карасам, сен айттың го далай ырыңды, билдирип турдуң калкыңа мыкты болгон сырыңды. Ой, сен көрүп айткындай, эл аман, ошо көпкөң айткын чыныңды. Бүгүн көмкөрө саям мен сени, кана көрөйүн балбандыгыңды. Мен деле жакшың акынмын, жаман сөздүң укпаган. Далай акын келишти пешенеме муштаган. Кытайым өрүк жейсиңби, силитирге пышпаган. Ой, өрүктү кечкен айтканың, сен Баткенден келген акынсың. Кайра кайра кытай деп менин эмне эле кыйнап жатырсың? Кыргызды кытай деп жатат, бул эн кандай кыйынсынган баатырсың? Өзүңдүң өзүң жектесең, эл аман, сен ошо көөдөнүң жактан бакырсың, эй. Алдыңда мында карасам, мендей болгон акынга мылтыгыңдың октойсуң. Сени карап олтурсам, толкундап таңырдайсың, ар кандай кепти козгойсуң. Мага да көп адам бата беришти, сен дагы бата берет окшойсуң. Баракелде. Ой, бата бер десең кубанам, менин бата берер убадам. Ар бир кыргыздын уланың өзүңдөй болсун, чынында мараны көздөй чураган. А бирок сен болуп калат окшойсуң ушул жерде кулаган. Мен болсо 20 жаштамын, сен болсо менден улуусуң, уяттан инеден бата сураган. Инилердин жандары темирден катуу болот да, мендей болгон агасын мүмкүн иниси келип согот да. Жаштан дагы бата сураймын, жаштын тилеги кабыл болот да. Мен бар, мен берсем анда батаны, эл аман алдыны көздөй барарсың. Албетте, ак калпак кыргыз калкына арубак шаңдан сөздөрдүн ар кандайынан табарсың. Андан оминден, байеке, алыс жактарга бара бер, бара бер. Албетте, жакшынакай ырларды ошол жан дүйнөңдөн дой төгүп көр. Анан баятан о дүйнөгө кетем дедиң эле, о мен тияктан жакшылыкты көрүп кел. Башкага сөздү бурайын, бир башкача бир тамаша курайын. Ичиңиз абдан кең окшойт, мендей болгон агасына инилери беле окшойт. Комузуңду тыңдасам, а бул досум деп айтат, комузуң баткенден окшойт. Ой, баткен, Кытай деп эртеден эмнелеп өлүп жатасың? Козгобосоң болбойбу сен кыргыз элдин той капасын? Берсем кайра элең ошол иниден алып, бул жактан ал мендей инисинен батасын. А бирок мен көрсөтпөдүм көпкө ырымды. Эгерде көрсөтсөм ондай андай сырымды, сен алыстарга той качасың. Эң негизгисин айтканда, бак болгон биздей акынга ошоң эгемен элим жашасын, эй. Айланайын жан инем, айткым мага таттуу кеп, мен сенин айтам акын деп, сенин айтпайм бакшы деп. Азыр нихау дейин мен сага, сен жооп берчи жакшы деп. Нихау десең, нихау дейм, ал жакшы деген кеп болот. Ой, бул кытайчаң айтып жатат бул бала, туугандар, ал айткылагандай сөз болот. Эмиң ал жагынан той, байеке, сен сөздөрдү кыйлаң айтарсың. Негизи биздерде бар экен сонун кеп конок. Кыргыз болуп калган соң, байке, кыргызчаң айтсак эп болот, эй. Анда Кытай деп айткан себебим, тамашалап жатамын. Кытай деп сени карачы, жөн эле ырды чачамын. Эми жыл Кытай болбой, кыргыз бол, жылдыз болуп жаңгыла. Эң алдына чейин баргыл, алдына чейин баргыла. Дордойду басып алдыңар, эми айтышты басып алгыла. Баракелде, акындарга өзгөчө кол чабуулар болсун. Өзгөчө айтыш, өзгөчө айтыш уланып жатат. Мына биринчи раунддун соңу. Ал эми упайлар менен сиздерди тааныштырып койсом. Элеман акыныбыз 10 упайга ээ болду, кол чабуулар. Ал эми биздин конок акыныбыз Мамбет Токтом, Мамбет Орозо 10 упайга ээ болду. Көп созбой, экинчи раунд. Ой, жалпел чуулап турат да, жакты окшойт Эламандын термеси. Эми мен согуп кирсем оозунан, о кудайлап буйруса, чуурат окшойт келмесе. Башында батаң алып жат деле, кайра мага бата бергениң эмнесиң? Жакшың ырдап, сен дагы бизди шаңга бөлөдүң. Өзүм жандай көргөн инимсиң, сени жакшы көрөмүн, сени жакшы көрөмүн, андыктан бата беремин. Дагы ырдап карачы, мен айтайын да келмени, айтып жатып келмени, кошоюнчу термени. Кытайлык кыргыз боорумсун, кучактайын, кел бери. Ой, байке, мен андан ага дейин, сиздейин, агага жолду түздөйүн. Ах, байке, сени сагындым, келчи, моюнуңдан искейин, эй. Ырларыңдын байкасам, агылып жаткан булакта, мен даңырдап жатканда, ардактуу элим кубатта, искешип мында биз турсак, көргөн элге уятта. Ой, ачылып кетсин, жан байке, той ушул жерде багыбыз. Айтышуу деген мынакей керемет болуп жатат той шаңыбыз. Эй, эгерден искешсек, байке, жоюлуп кетет эмеспи ошо туулгандан берки сагыныч. Кадамыңды түз таштап, оюңду түп түз тик койсоң, искесип жаткан убакта мени муштап бир койсоң, эмне кылам мен кайран, мага бир нерсе жыттатып койсоң. Ой, айланайын, жан байке, той мен сиздин урсам ылаңдайм. Сөз деген таймаш болот да, бирок мен андай бийиктик жака чыга албайм. Амантай байкем айткандай, ташты байке мындай кой, сени пахта менен да ура албайм. Ырдагын, агаң, ырдагын, күйүп туруп жалындай ырдай бергин канаке, ырдаштын жолу мамындай, комузду кармап турасың кытайдын палочкасындай. Эй, сен улуу бул комузду кытайдын палочкасына теңебе. Ой, улуу комуздуң андай десең, сен калбайсыңбы жемеге? Кантсе да комузду жамандабасын эл аман, канча болуп кетсең эреле. Байке, комуздундой муңу башкача. Анын элдер уксаң алышат жүрөгүнөн ырахат. Албетте, комуз алсаң, акындар оозунан дайым ырагат. Болбосо толкундап турган дайыма ошоң оозунан далай сырагат. Атадан калган аманат, акындар ушул кыргызда комузу менен ырырдап бийиктерге бара алат. Далай далай топтордо ошо тай бурулдай жаралат. Кагылайын, жан байке, комузуң жак колуңда, кытайга канча теме теңебе. Айланайын, жан байке, сөзүң болуп баратат, карап турсам дой темене. Эй, сен комузду кытайга теңеп жатсаң, анда сен ошо жүз келе албайсың энеңең. Анда, досум, карачы, ырдашып турсак болот да, ушу жерде турганда сырдашып турсак болот да. Ушундай жерден ырдасаң, алтынын сөздүн тересин, эң ырдап ырдап олтурса, дайрадай агып келесиң. Мендей болгон абаңа качан лагман чоюп бересиң? Ой, лагман деген башка да. Кагылайын, эдаман, сен лагмандың айтып какшаба. Андан көрө, жан байке, кытай жака барып кел. Лагманымды мен коюп кой тайдан алга соёюн. Болбосоң аш тамагын кыргыздын байкең алдың алып барып коёюн. Ошондон ушул турган жан байкең баары жолун соробо. Баракелде, баракелде, эрежени бузбайлы, өзгөчө айтыш болду. Шандуу бир кол чабуулар болсун, туугандар. Ал эми биринчи жана экинчи раунддун жыйынтыгы менен тааныштырып койсом. Экинчи раундда биздин Элеман акыныбыз 3 упайга ээ болду, ал эми конок акыныбыз 7 упайга ээ болду. Эки раунддун жыйынтыгы: Элеман акыныбыз 13 упайга ээ болду. Ал эми Кытай жергесинен келген конок акыныбыз Мамбет Токто, Мамбет Орозо 17 упайдай болду. Акындар, ордубуздан туруп, кол алышып, кучакташып коелу. Баракелде, кол чаап коштоп турабыз, туугандар, келиңиздер. Ал эми жеңүүчү болуп конок акыныбыз Мамбет Токто, Мамбет Орозо. Баракелде! Айтышыбыз улам кызыгына батып баратат. Кайрадан сиздердин алдыңыздарга кийинки жупту чакырып коеюн. Жеңүүчү акын аталып, биздин конок акыныбыз Мамбет Токто, Мамбет Орозо жана атаңдашы Тапанча акын. Акындар, беттеш орун алабыз. Биринчи раунд. Ой, көрдүм даң азыр маңдайга тапанчаң акын келгенин. Анда тапанчаң ырдап олтургун, көрөлүк сенин деңгээлиң. Алакан чаап коштосун алдыңда турган элдериң. Албетте, ой, бул өтө эле кичик бала экен, туугандар, алакан чаап дем бериң. Таштай көрбө сен жергең ошоңур акемдин эмгегин. Айтыштар далай болоткоң, иним, адегенде алдыңда, агайын элдин алдында бүгүн жакшың ырдап той калгында. Ой, алакан чаппай не кылат, өзүм алакан чабармын да. Алаканмын деп айттың, ой, агайын журтум сүрөшсө. Ой, өңүңдү карап отурсаң, окшойт экенсиң, жамбайкең, үйрөнчүк тарткан сүрөткө. Кантсе даң ушул жерге той келгенге мен кубанып турам сиз менен дидарлашкан мүнөткө. Эмиң ак шумкар болсоң, асманда сен түшөр элең чүрөккө. Эми кыргыздыгың билинсин, байкең, ырың менен той жүрөккө. Бүгүн алдырбагын, жамбайкең, арам ырыс тилекке, балбандын той көркү билекте. Анан кечөөң Эламан менен айтышып эки ирет куладың эле. Бүгүн да кулагысы келген окшойт, анткени жыгылган тойбойт күрөшкөң. Акынды жеңип келатат. Ал азыр сенден өткөн балбан жок. Акындардын той алдында менин айтар бир менден аргам жок. Эламанды да жеңдиң коң, иним, жеңилсем сенден арман жок. Айтыштар болот экен деп, ой, андан агайын журтум топтошсун. Бүгүн да мыкты акындар айтышып, чынында мыктыларга окшошсун. Андан азыр эле жеңилип бергин, байкең, айтышты байкем токтотсун. Эми угуп тургундой, иничек, мендей агаң кашыңда мындай ырды доң айталат. Экөөбүз чыгып той ортого куруп берели салтанат. Кытайлык боордошум келсе боорумаң, албетте чырагыма май тамат. Ойду. Акындын айткан той ырларың ал эки эле саптан той байкалат. Ал эми топтошуп бөлүп жаруулар, эгойчуң алар тозокту көздөй алып барат. Айтышуу турсаң кесибиң, байкең, алдастап кайда качасың? Буйрусаң, эл менен бирге жүрсөңүз, талай белестердин ашасың. Ардактуу кыргыз эл менен алдыны көздөй басасың. Байке, бериш бейишке де барар күн болот, ошоң элиңдин алсаң батасын, эй. Кытайдан келген боордош акындар мен көбөйсө деп жүрөмүн, анткени салтты жакшы сакташат. Мен ал жагын жакшы дой билемин. Мен өзүмдү делең айтпаймын, иним, сенин өзүмдөн артык сүйөмүн. Ой, боорумду мындай коеюн, иним, сен деп согот жүрөгүм. Андан айта бер, байкең, ырыңдың, ой, ар дайым жакшы сөздүң таптаңыз. Агайын тураттой алдыңда, мынакей келип калган турбайбы тапанча деген кашкабыз. Анда калыктай акын болсоңуз, канаке, сөздөн какшаңыз. Баткактан таза кыл сууруп айтып көр, акын болсоң напнагыз. Айтыш деген айтыш да, иним, менден да жакшың ырдасын. Ал эми ага бош келбей, агаңдан өнөрүн мыктап той чыңдасын. Бул акындар кантип ырдайт деп калың эл анда той тыңдасын. Ой, атың эле бир укмуш узун экен, анын айтам деп тилим сынбасын. Алысты көздөй ушинтип тоң алгаланып барат да, эмиң экөөбүз көнүп бараттык Расулудан калган санатка. Акындыгың ал сенин начар болуп калбайбы, тилиң келбей жатса санатка. Бир акындын аттарын толук айта албай жатсаң, анда сенин акындыгың каяктан? Алыстан конок келгенде дой билесиз, сыйлап дайым кол соймой. Акындар деген ушундай, алдына келген кезинде ар нерседен ой чоймой. Өтө эле кичик экенсиң, байке, чөнтөккө батчу колфондой. Комузум турат колумда, мен жүрөм акындыктын той жолунда. Сен дагы, иним, жүрөсүң акындардын тобунда. Ал эми сен үчүн айтам, ар качан жакшы ырлар бар менин оюмда. Энекем ушундай тууп койсо кантейин, иним, күнөө жок менин боюмда. Акын болсоңдой чынындаң, байкең, ак сөзүң мындай айта бер. Калыстар болоттой алдыңдан, анда каймагын сөздүн калпа бер. Алдыңда чыккан акындын, байке, баштарын бир аз жанча бер. Албеттең айтышкан ошол акындын баарысын бирдей согорсуң. Болбосо чоюлбачу жерлерим камыр темир темир камырдай илеп темир десем болотту дагы чоёрсуң. Жашагым, байке, кодо бой менен ошо Наполеончо болорсуң. Жакшың ой айттың сен мага, мен даң ийгилик каалайм ишиңе. Ал эми жакшы ырларды той батырам мен сен үчүн, иним, ичиме. Эгер илгеркилердин ырдасак, андан эсинде эле болгон кичинең. Улуудан калган санаттан, ой, байке, улуудан калган жамакта акындык деген ушундай улуу элден калыптыр. Арт артынан уланып далай басар багыттыр. Жакшылыктын баарысын тилеп ырдап кетели. Ак калпак кыргыз калкыбыз жакшылыктарга жетишсин. Акындарың ушундай шарырдап, дайым чынында жакшылыктаргаң өсүшсүн. Арт артынан кыргыз эл кылымга даңкы кетсе экен, ак калпак кыргыз калкы Ала Тоо болгон. Акындар, Вале, шарт боюнча ушул жерден токтотолу. Ал эми биринчи раунддагы алган упайлар менен тааныштырсак, биздин тапанча акыныбыз сегиз упайга жетишти. Ал эми конок акыныбыз Мамбет Токтом, Мамбет Орозо беш упайга жетишти. Баракелде! Экинчи раунд. Сендей болгон инимдин аң ар дайым жок болсун иштен арманы. Ал эми улуу ага устаттардын өзүңө тие берсин дой жардамы. Буйруса, келечектен, инишек, жакшы болсун, ары жагы көбөйө берсин деп тилейм ушундай кыргыздын сендей балдары. Бата берип бул байкем да мага бир аз жүдөдү. Эми өчүп бара жаткансыйт, байкасам, бул байкемдин иреңи жооно берсин деп тилейм. Албеттең, акындык жактан билеге апапак болсун элимдин, ошоң ак кардан аппактой тилеге. Кыргызстан, ой, менин жанымсың, анткени сен кылымдын, сенсиң жүрөгүм. Баракелде! Экөөбүз такыр бөлүнбөй, иним, сыйлашып дайым жүрөлүк, анткени акындыктын ар качан баарынан улуктой сүйөлүк. Сенин дагы ырларым, иним, жашай берсин түбөлүк. Байке, сен өтүп кетсең эгердең, ой, курмандык болом сен үчүн. Мынакей, сыйлашып бүгүн жатабыз, байке, жан дүйнөбүз кең үчүн. Ар дайым сиз даң акын болуңуз, ошоң ак калпак кыргыз эл үчүн. Баракелде! Акындыктын дой кемесин ал акын болобуң айдабай, акын болобуң олтуруп 10 мүнөт катар сайрабай. Жакшы акын чыкпайт бири бирине жакшы тилектин арнабай. Мен өзүм кичине болсом да, сен үчүн ырларым агат дайрадай. Жакшылык берсин деп тилейм да ошо жараткан Аллам, Кудайым. Жалпы элимден дайыма мен ынтымакты сурайын. Сен дайра болсоң үстүңдө, байке, мен кемедей болуп турайын. Акын кылып той жараткан, мен шүгүр дейм дайым Кудайга. А бирок арбыбай келет ырларым, мен кылып көрдүм той бүт айла. Сен жакшы ырдайт экенсиң, мени даң алып барып келчи Кытайга. Жакшылыктын барысындой ушерден айтып турасың, айттың го, байкең, ырлардын арубактан ырасын. Ала Тооң турса жүрөгүң, сен, байке, Кытайдан эмне кыласың? Анткенимдин той себебиң эми ар жагын айтып беремин. Ал жакта жакшы сакташат атадан калган салтымды, бийик көтөрөт деп ойлойм кыргыз деген той даңкымды. Сагындым мен, иничек, ошо Кытайда кыргыз калкымды. Айтышып мындай отурсактың, алдыга чыгар баркың көп. Албеттең, айланайын кыргыз эл, апапа, аябай жакшы салтың көп. Биздерди жиберген ушул Кыргызстанга ал кытайлыктарды сагынса, бизди жыттап алсын деп. Рахмат, баракелде, акындарга бир шаңдуу кол чабуулар болсун. Экинчи раунддун жыйынтыгы. Эсепке көңүлүңүздөрдү бурсак, биздин тапанча акыныбыз экинчи раундда бир упайга ээ болду. Ал эми биздин конок акыныбыз Мамбет Орозо алты упайга ээ болду. Эки раунддун жыйынтыгы, жалпылай эсептеп келсек, тапанча акыныбыз тогуз упайга, ал эми биздин конок акыныбыз Мамбет Токто, Мамбет Орозо 11 упайга ээ болду. Акындар ордубуздан туруп, кол алышып, кучакташып койсок. Баракелде, кол чабуулар болсун. Кайрадан эле жеңүүчү аталып, биздин конок акыныбыз, Кытай жергесинен келген Мамбет Токто, Мамбет Орозо.